мына корейлердин коону ушундай болот. Биз Кыргызстанда окшоп чоң коондор болот, негизи ушундай кичинекей эле ушундай ушундай бир 3 килограмм, 4 килограмм, ашып барса 5 килограммга жакын ушундай коондор болот. Азыркы күндө пишип калыптыр, жакында үзөбүз дейт. Сонун өзүнчө эле бир керемет теплицага ийгилгендер. Таамы дагы аябай ширин болот. Бир, эки, үч, төрт. Бир хауста төрт катар коон эгилиптир. Ушундай. Thank you.